Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр! Баарыңыздарга, туугандар, Жапалактан салам айтабыз. Анда эмесе, достор, бүгүнкү биздин чыгарылышта Бактыбектин ушул буурул тайы жана кара аты бүгүнкү чыгарылышта чыкмакчы. Анда эмесе, биз менен чогуу болуңуздар дагы, туугандар, аттарды көрөлү. Биринчи номердеги ушул өспүрүмдөн баштайлы. Бактыбек, ассалому алейкум! Ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Иштериң болуп атабы, Бактыбек? Ден соолуктар жакшыбы? Бүгүнкү биздин чыгарылыш боюнча бир айтып кет, Бактыбек, эмнелер чыгат? Мынау кунан менен бурул кунан менен кашка ат, кара кашка ат чыгат. Бурул кунан. Кунан. Чоң экен а, бирок а кунанын. Бою 1,57. Бою 1,57 жаныбар. Мына, туугандар, бурул. Бунун породасы кандай болду эми? Бунун атасы дончак, энеси орловский. Атасы дончак, энеси орловский. Караңыздар, туугандар, атасы дончак, энеси орловский. Бул мингиби же минги эмеспи? Жок, минги эмес. Минги эмес. Бою 1,57. Бою 1,57. Мына, туугандар, ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Орловский рысак. Дончак болсо, кичине жорго поргосу барбы, жокпу? Жоргосу бар. А, жоргосу бар бекен. Басканда. Басканда билинип атабы? Басканда. Бир басырып койчу. Мына, туугандар, орловский рысистый болгон болсо, туугандар, анча мынча жоргосу болушу мүмкүн. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, жорго чалыш буурул экен, буурул кашка. Мына, бастырып дагы көрөлү. Бактыбек, азыр арыгыраак экен а бул а? Арыгыраак экен. Арыгыраак экен. Өзү кунанды ушундай арык багат да негизи а. Мына, достор, жештери жакшыбы? Жеш жакшы экен. Ден соолугу мындай? Ден соолугу бар. Буттарынын алды, туяктары тазабы? Таза, баардыгы таза. Эч жеринде шишиги жокпу? Жок. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бастыра бер, арка жагын көрөлү. Така көрө элек. Жок, така көрө элек. Така көрө элек а. Эгерде мындай жакшы багып, туугандар, 2 жыл асыраган болсо, аттын ушундай чоң болуу мүмкүнчүлүгү, туугандар, мына өзүнөн эле көрүнүп турат. Ат азыр 2 жашында ушундай чоң экен. Эми бир тишин көрбөйлүбү? Тишин көрсөтөбү? Так, ар жакта да аттар кичине. Мына, достор, тишин көрдүңүздөр. Ошондо жазга бышты болот да бул а. Баасын канча дейсиң? Баасын 170 000 деп атабыз. 2000 долларга тоголоктопсуң да, кеми болот? Кеми болот. Мына, достор, 2000 доллар. Ошондо сом менен эсептегенде 170 000 сом болот. Андыктан, туугандар, ушундай өспүрүм алам дегендер болсо, чалыңыздар, байланышыңыздар. Кийинки атты көрөлү а. Мына, туугандар, экинчи атты баштайбыз. Ушул кара кашка, бою бийик келген аттын азыр маалыматын силерге алайын. Бактыбек өзү айтып берсин. Достор, кашкасы, караңыздар, мындай найза кашка деп коебу. Ушул аттын азыр маалыматын алып берейин. Бактыбек, бул аттын боюнча маалымат бер, кара кашка боюнча. Жашы 4 жаш. Бул жаңасыбы? Бул дагы, бул башка жактан келген породалар окшойт. Бул дагы Россиядан. Россиядан келген. Так, маалымат барбы, жокпу, эмне порода экени? Орловскийге окшоп атабыз. Орловский а. Бул дагы мындай бою бийик экен. Бою канча чыгат? Бою 1,65. 65 а. Мына, достор, бул аттын өнөрлөрү бар бекен, жок бекен? Бул атка жаңы салынып атат. Жаңы салынып атат. Салып көрдүңөрбү? Салып көрдүк. Кандай болду? Жакшы эле. Жакшы эле а? Жакшы эле. Мындай жакшы эле кесип чыгат экен. Мындай жүрөгү токтугу жакшы а? Ооба. Мына, туугандар. Жаңы салынып атат. Жаңы үйрөнчүк экен. Бери бастырчы. Мына, достор, бастырып көрөлү дагы. Бул аттын азыр ден соолугун сурайлы. Ат арыгыраак экен а бул дагы? Арыгыраак. Баскан басыктары кандай экен, сиздер өзүңүздөр атты байкап көрүңүздөр. Азыр бир талаа жери болгондо атты жакшы чапмакпыз. Болду, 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 болду. Мына баскан басыгы. Кара кашка. Жеп ичиштери? Жеп ичиши жакшы. Жакшы, э? Пейилдери жакшы эле бекен? Пейилдери жакшы эле. Мына, достор, аттын көкүрөктөрү, буттары така, туяктары, шишиктери жокпу? Жок, жакшы. Мындай шашпай туяктан тартып көрсөтөйүн. Сиздер, туугандар, өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге жазып калтырсаңыздар болот. Айландырып, үстү толобу? Жакшы эле. Үстү жакшы эле, а? Эми баасын канча дейсиң мунун? Баасы 200 000. 200 000 сом, а? Ошондо 2000, 2,5 миң долларга жетпейт экен, а? Мына, туугандар, 200 000 сомго бааланып атат. Кичине бастырып койгун анда эмесе. Туугандар, аттарды көрүңүздөр. Буурул жактуубу же кара кашка боло турган атпы? Комментарий калтырып, буроолорун көрсөтүп кой, оюңуздарды билдирсеңиздер болот. Оңго, солго. Мына, туугандар, 200 000 сом баасы. Менимче, жараша, өзүнө жараша коюлду окшойт. Андыктан, туугандар, бүгүнкү биздин чыгарылыш ушуну менен аяктап баратат. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, туугандар. Аттар жаккан болсо, класс.